Ассалому алейкум, туугандар! Кара Балта шаарынын ылдыңкы зонасынан ушул болгон жер там сатууга чыгып атат. Өтө жакшы айыл чарбага. Биягында даяр магазин жасалып бүткөн экен, иштеткен экен, азырынча жабык экен. Так, биягына караганда биягы базар жакын, үчүнчү школа жакын, садиктер жакын, полностью жакын. Анан ылдый жагына барганда колобок, артезиан суу бар, жердин түбүнөн чыккан. Локациясы өтө жакшы. Так, азыр үйдүн ичине кирип, короолорун көрсөтөбүз. Так, үйдүн ичине киргенде мындай приятный, аккуратный коросу ушундай келип атканда. Так, жерибиз 12 соток, туугандар. Биягы бөлүнгөн, огород жак жабык да. Биягы навес, биягы недостроенный летний кухня экен же дагы бир комната кылып колдонуп алсаңар болот. Так, биягында баня экен, тоже недостроенный, а так өзүнүн септиги бар экен, полностью суу кетет. Үйдүн ичинде полный удобство бар, туугандар. Коросуна келгенде биякта кой кармаган сарайы бар экен, биягында тооккан экен. Мына ушундай эмелердин биягында очогу бар экен. Биягында кызыл алма эгилген экен, где то бир 15-20дай бак кызыл алма экен. Теректерге чейин экен да. 12 соттук, туугандар. Кимге кызык болсо, аягына чейин көргүлө, ээсинин номерин калтырам. Так, баасына келгенде, баасы 75 000 доллар, соодалаш жолу бар, жакшы соодалаш жолу бар, туугандар. Ээсине чала бересиңер бүт маалымат. Азыр үйдүн ичин көрсөтөм. Так, туугандар, үйдүн ичине келгенде биягы прихожка экен, отопительный система биякта турат экен, полностью паровое отопление, суу кирген, Аристон турат. Так, биягыбызга келгенде биягы кухня экен, туугандар, ушундай чоң кухня, полный удобстволор менен. Так, биягыбызга келгенде биягы коридор, биягы спальня, мына полностью спальня, биягы детский, мына көрүп тургандай. Биягына келгенде зал экен, полностью зал. Биягыбыз как дагы бир комната, гардероб колдонсо болот экен да, гардероб. Биягы как кладовой экен, кладовой. Биягы мына магазин. Магазинге бул көчө жака карайт эшик, бул наркы кородон кирет, а бул үйдөн кирет. Ошондуктан, туугандар, кимге кызык болсо, ким ушундай үй издеп аткан болсо, чалсаңар болот. Эки бизнесмен, туугандар, алма эгилген экен, где то 20 бак экен да. Анан магазини бар экен, туугандар. Баасы 70 000 доллар, 75 000 доллар, соодалаш жолу бар. Кимге кызык болсо, чала бересиңер.